Бисмилля болсын сөз басы, бергейсің, елім, ай, батамды. Біз бастадық ендеше Бішкек деген сапарды. Құтты болсын, ағайын! Мирлан бәйкем айтқандай, Элмербектей ағамыз, ол еңбек батыры атандай. Ассалаумағалейкум, мүдірме, тілім ай, мүдірме. Мен ұрпақ болған ақынмын, қашаған ақтан сүгіргем. Алдыңа ұшып жеткенде, күлімде, халқым ай, күлімде. Көсіліп тағы шабайын ол егемендіктің ай күнінде. Алатау менің ай айбарлым, ақ бұлттан асқан жайдарлым. Ақ қарлы шыңын ай көргенде, ақ қалпақ елді ойға алдым. Ежелден ортақ ай дастаны Бегім ай менен ай Раймалдың. Бір туған қырғыз сияқты біздерге құшақ ай жайған кім? Төскейде малы қосылған, ол бір туғандарымнан айналды. Бішкегім сәні елінің, мөлдір ай ыстық көлінің. Ошқа барғандар аңсайды Сүлеймен тағы көрігін. Таңдайда дәмі кетпейді Баткеннің жесең өрігін. Нарынның көрсең аршасын, ұзарады дейді ай өмірің. Киесі бар ғой ежелден ол Жалалабад ай жерінің. Тұрат бауырым аман ба? Өзіме ұқсас ай түрі бар, жеңі жоқтың екпіні, Арыстанбектің үні бар. Тоқтағұлдың айбаты, Барпының өткір тілі бар. Кеудеде қырғыз намысы, ол қолында қызыл ай туы бар. Тоғылықтардай әділ жоқ, Ешмамбеттердей ақын жоқ. Османқұл халық Алымқұл, қазаққа өткен ай жақын бол. Қырғауыл тоқтаналар сөйлеген топта батыл бол. Ысмайылдардың жалғасы ол, жаман болуға хақың жоқ. Тоқтасын естеместердей тілекті жалға тілекке. Туғанбай Ашыралының бейнесі әлі жүректе. Замирбек байкем аман бол, айналсын берік тілекке. Солардың артқан сенімін суға бір кеткен су етпе. Халыққа қызық керек қой, келген соң бүгін додаға. Жұлқыласып тартыспай, айтыстың сәні бола ма? Сондықтан, бауырым, барың сал, жасыма менің қарама. Әдептен асып кеткесің, шабамын деп далаға. Әйтеуір қатты кетіп қап оу, кіріп кетпейік қораға. Ардактуу бауырым, шашпастан эмиң ар бир сөзүмдү угуп тур. Ары бери баспастан эми маңдайымда туруп тур. Мен булардын орус орусун таап алдым, калайык, мен айтканымды угуп тур. Баары эле сабалап ырдап калыптыр. Кечөөкү көрсөң, ырдап аткан Элмирбекте инимдин вирусу бүтүн жугуптур. Кечөөң аларга колду чаапты деп карачы, баары эле сабалап жататырларын. Мен ар кандай термең айтпастан эми бузайын ырдын ыргагын. Мен деле сага окшошуп азыр жакындан ырды баштайын. Төрт алкарды тизип койдук төрүмө, карачың, ошондой асылдан ырды баштайын. Бауырым келди Данияр, сендей акындан ырды баштайын. Устатыбыз Элмирбек эл баатыры болгон турбайбың, ошол баатырдан ырды баштайын. Бүгүн. Бүгүн эл баатырын алды деп, эрмекем жаркырап, руху күйгөндүр. Кубанып, руху биз менен бүгүн баарыңды жүздөн сүйгөндүр. Жеңекем барып алды дейт, өзү келип алсаң эмне деп, ал жерден буркурап ыйлап ийгендир. Бүгүн эл баатырын алдык деп, боз алкарлардын төрүнөн эмикем кудуңдап, сүйүнчүң айтып жүргөндүр. Эми акының бүгүн дем алсын, арышым бүгүн кең алсын. Биздей шакирттеринин жакшылап тыңшап добушун элмикем жырга вес алсын. Эмикем жеткен абройго эмкилери дагы жетсе экен. Эмикемдей ырларды баардык акын төксө экен. Эмикемден да кээ бирөө буюрса, шакирттериң өтсө экен. Жакшылашып ыр кылып, жамандыгы чөксө экен. Эме өлгөндөр келе бербестен, зарыктырбай залкардың, эми замикеме да берсе экен. Эй, бале, баракелде, баракелде. Тураң айттың, Данияр, мен жакалашып жыртышсам, ал тек сиздин иши го. Ар кайсы сөзгөң асылсам, калкым, ал кепсиздин иши го. Конокту кордоп ырдасам, ал эссиздин иши го. Андыктан карап карап олтурсам, биринчи Талгатырым баштады, кийин Баян байкем таштады. Үчүнчү чыгып көрдүңөр, мына Даниярың какшады. Эмесе төртүнчү чыккан кезинде Тураттын даңа кылсын оозунда чыккан аксабы. Негизи төрт деген кыргыз элинде төлгөгө бүткөн сан болот, ал жагын айтып берейин. Мисалы, төрт аягы төп жорго бүгүн төкмөлөр келди такшалып. Төрт көзү түгөл эл менен мынаң амандаштың баш багып. Төрт түлүк малын айдашып, кыргыздар төрлөрдө жашайт ат чабып. Бир кезде төрт эле төкмө калды деп, калкымдын карегинен жаш тамып. Анан дагы төрт өлкөгө чектешпиз, чек аралар такталып. Анан төрт президент угуганбыз, төңкөрүш кылып таш калып. Былтырда желекти мынчаң өзгөртүп, ага төрт чамгарак чаптадык. Анан төрдөгү биздин төрөлөр Данияр төрт саны мыкты деп койсо, төкмөнүн баарын чогултуп, минтип төрт төрттөн эстей баштады. Эй, бале, баракелде, баракелде. Бүгүнкү туратыңда арым бөлек, кыргыздын акындарында дарын бөлек. Төрттің бәрін өлең қылып тізіп шықтың. Тұрат, саған нумерологқа бару керек. Ақыры төрт құбланы түгендедің, саған осы төрт әйел алу керек. Ай, ай. Баракелде, баракелде. Ағадан інілерге бағдар жоқ па? Көзіміз бүгін айтыста жанған жоқ па? Сабалап кеттің дейсің, Даниярда. Айтасың сөздеріңді оғлан бопта. Біз кеше жайбарақат айтысып, қалыстар 8-9 қойған жоқ па? Осыдан 2 жыл бұрын мына Данияр автоматтың шапанын алған жоқ па? Ой, ой. Жақсының айту керек жақсылығын, тіліңнің мен қайтеген ащылығын. Баян жаңа Құдай берген Димашыным қырғыздың алсын деді бақты құрын. Әзірше Данияр айтса болады ма? Құдайым берсін деймін сәттілігін. Вашингтонның төрінде Димаш айтқан «Қайран елім» ырының авторымын, ай, ой. Эй, бале, баракелде. Тор бестіні тұмарлап ем, қолыма намыс дейтін ту алған ем. 2 күн бұрын шекарадан кірген кезде тұрат досым алдымнан шығар деп ем. Одан кейін Элмербектің үйіне бардық, қабірі нұрлансын деп Құранменен. Ол жақта да төбеңді көрсетпедің, тұрат досым қасымда тұрар деп ем. Сені бәрі дайындалып жатыр деді, құрметін қонағына қылар деп ем. Ағайын біргендеше көрмейміз бе, келгенін досым қандай планменен. Аз ғана үмітімде бар ішімде, айыбын сахнада жуар деген ай. Данияр ақындықтың теңдесіне, өнердің мен кепілмін өлмесіне. Бауырым, 2 күн бойы бір келмедің Даниярдай досыңның бөлмесіне. Ай, бірақ егемендік мейрамында досыма өкпелеймін мен несіне? Ай, бірақ өкпелеу де қиын екен көлде туған президенттің жерлесіне. Ай, Эй, баракелде. Ар бир айткан сөзүнүң анда туратың жок, айтып койсо экен. Төрдөгүң элдин калайык, тукен көңүлүнө толсо экен. Баштаганда эле Данияр төрт аял ал деп таштады. Омин, тилегиңиз оңсо экен. Бирок кыргыздан ала турган түрүм жок. Кийинкүң алчуң үч аял, үчөө тең казак элинен болсо экен. Ооба, биз алдыңан тосуп чыкпадык. Бизде Манас театр ачылган, ар бир акындар тармактар менен жумшалып. Эки үч бала билесең, чек арадан тосконго силердин эки үчөө катар шайланган. Силерди конок үйгө алып барып жатканга дагы эки үч бала камдалган. Сахнадан тосуп ырдашканга карачы, мендей тураттай балаң шаңданган. Андыктан жок деп таарынба, сени сахнадан тосуп жатамын. Тоспой койду деген сөзүңө, бауырым, бүгүн капамын. Жан адамындай кеп айттың. Жайырдасам калыстар кечөө мага 8 менен 9ду жайнатып койду деп айттың. Мен сага келет кеңешким, бауырым, айтыштан бирге тең өстүм. Жалаңын алып кеткендей сен Жамбыл акын эмессиң. Женанан эйде ырдаган жалаң элди көтөрчү, бауырым, сен Балгынбек акын эмессиң. Биз дагы жакшылык жагын теңдейбиз. Сен менен кошоң өрдөйбүз. Жеңишбек, эй, чапан жапкан деп сага жети жолу катарлап баш байгени бербейбиз. Эй, бале. Эмиң акындар ар нерсенин ырдасаң ыр чыга берет эмеспи? Уламдан улам бутактабага сыр чыга берет эмеспи? Жөн элең айтып кетпестен, бүгүн эгемендиктин күнү экен, берелиң ага кеңешти. Эми кыргыз, казак көрбөсүн ушундай уулдарынын жанчышын. Мынаң аталарым көрсө экен биздей балдарынын шаңшысын. Эй, кыргыз, казак көрбөсүн дайыма балдарынын тирешин. Аруак жутуп жүрсө экен андан көрөк сый урматтын ширесин. Кыргыз, казак көрбөсүн, болбосоң апабыз такыр көрбөсүн балдарынын чырларын. Дайым угуп жүрүшсүн ушундай болгон сырларын. Эмиң эгемендикти куттуктап, жалпыңа ырым чачайын, күбө болгун агайын. Мына эгемендик билгенге эл башынан сылаган калкым энең эмей эмине. Азаттык деген асыл сөз, азабың баштан азайткан ал деген атаң эмей эмине. Андыктан атасы жоктор, кайгырба. Азаттык башта турганда, мынаң эч кимиң жетим эмессиң. Эркиндик башта турганда, мынаң эч бириң жесир эмессиң. Эркиндик башта турганда, ар бириң баатыр хандайсың. Кедей да болсоң, байдайсың, жапыз да болсоң, нардайсың. Эгердең эркиндик башта болбосо, миллиардда болсоң, жалгызсың. Алтындан байпак кийсең да, бараңдап турган байкушсуң. Эркиндик башта болбосо, Эвересттей болсо да, анын эле эскербей калат элеси. Төгүлүп баштан турса да, анын эч кимге кереги тийбейт мөмөсү. Эгер эркиндигиң болбосо, кертип кертип жек жок кылат тиги кесирлүүлөрдүн өгөөсү. Эркиндигиң болбосо, чыркырататчы мындай державалардын желеси. Эгемен деген билгенге элимдин таптакыр бүтпөс төрөсү. Эй, бале, баракалда, баракалда. Андыктан калкыма бербейм кеңишти, кейишти. Сыйла деп жатат алура, Кудайым сен жака берсин жеңишти. Мен казактар менен тирешпейм, тирешким келсең эгерде, тиги кыжылдаган кытайым мага жетишти. Оодарышсаң сен менен, эй, сага да орустун заңы жетиштүү. Төр берген халық едің қонағыңа. Мерлан байке, бір айтсам болады ма? Жаңағы сөз жауапсыз қап кетпесін. Одан менің көңілім толады ма? Жарайды, қысқа қайыр қылыңыз. Жарайды, жарайды. Біздерде айтыстан бізде басқа думан жоқ па? Данияр десе, ағайын шулау жоқ па? Үш әйелді қазақтан алам дейді, Қанатбектің даңғылын қуған жоқ па? Қанатбек пен Майраның некесінен Ақжол тайдай бір дарын туған жоқ па? Сен де бүгін көрсеттің өр екпінің, Тұратта байқатты ғой зиректігін. Тұраттай бауырымда біліпті ғой қайдан қызды алуың керектігін. Тұлпар жақсы болуы тағасынан, үйдің мықты болуы ағашынан. Ежелден қазақ, қырғыз айтып кеткен, жігіт жақсы болмағы нағашыдан. Даниярмен айтысып беттерсің бе, шабытым кеудемдегі кептерсің бе? Жамбыл менен Балғынбек емес дейсің, таңдайдан сондай өлең төккенсің бе? Солардың ізін басқан із басармын. Сен де мені өнеге кеткенсің бе? Бас бәйгені бермейміз деп қояды. Немене, жюри болып кеткенсің бе, бай? Эй, бале, баракалда. Алда берген, алда берген, алдап тур. Ак өлөңүн арнап тур. Кайнаган кылып алайын, жанагы карындашыңды камдап тур. Баракалда, баракалда.